таскала, а по лестнице пнула в конце. Мы с ней жестко дрались там. 19 жаштагы Айсулу Бишкектеги Райзе Кейджи компаниясы аркылуу Германиянын Штутгарт шаарындагы фабрикага ишке орношкон. Она такая начала за мной гнаться. Я еле как поднялась, и я сразу захотела за мои волосы, вот начал все это. Гуляйден Демирджи жана Оя, Симон, Ату, эже сиңдилер тосу алат дагы ишке орноштурат. У нас не было ни холодильника, ни стиральной машины. Мы кипятили, бывало, просто на сковороде и просто наливали себе. 40-40 жаштагы байкелерди Англияга же Европага иштеген жөнөткөн жок бул студенттер. Анан ошончо ушундай ортомчу фирмаларга берип атат дагы, анан же болбосо керек болсо ортосунда көбүрөөк ортомчулар болушу мүмкүн. Бул жеке эме агенттикке буга чейин ушул факты боюнча дагы предупреждение берилдик, эскертме алынды. Чет өлкөгө виза алып, эптеп эле жетип алсам көп акча таап келем дегендер арабызда көп. Бирок иш жүзүндө ар кандай сыноого туш болушубуз ыктымал. Бул видеодогу кыргызстандык студентти Германияда иш берген ортомчу компаниянын башчыларынын бири сабаган. 19 жаштагы Айсулу жайкы каникулда акча тапканча Европага саякаттап келем деп Бишкектеги Райзе Кейджи компаниясы аркылуу Германиянын Штутгарт шаарындагы фабрикага ишке орношкон. Үйгө кетерге бир күн калганда иш берүүчү Айсулууга жашабаган күнү үчүн да ижара акысын төлөп кет деп талап койгон. Студент кыз буга макул болгон эмес. Чер ушундан улам чыккан. Когда мы вернулись из банка, получается, с подругой, за это время она отнесла мой чемодан, станцию отвезла она туда и сломала все, получается. А там были мои личные вещи, документы, все такое было. Не знаю, все было сломано и оставила просто там. Ну, я принесла обратно чемодан свой. И вот тогда собирала свои вещи, хотела пойти к брату, потом издевалась тогда надо мной. Издевалась, смеялась, обзывалась, а потом все это началось. Она до этого обзывалась в банке. В банке, получается, перед кассиршей, она наорала на меня. Ахшам зайчик, утрал. Она чай, я? Там? Ах, ты уже, я чуть-чуть, шахат мы. Им, да? Не за мной говорите. Ахшам. Все было, все за волосы таскала, по лестнице пнула в конце. Мы с ней жестко дрались там. Ну, она там с весом еще, с телом такая большая, высокая еще. Я послезавтра я была вся в синяках, голова болела, жестко голова болела, еле дошла до крыши. Айгеримге кол көтөргөн, түрк аял дагы бир студент кызды урток мокко алган. Германияга эч кооптонуусуз эле баргам деген бирмет физикалык жана психологиялык жактан да жабыркап келгенин айтат. Лично меня запрещали общаться со своими подругами. То есть один раз, когда она сейчас ночью нам написала отключить свет, а на то время мы вернулись с работы и хотели покушать. Она начала орать на нас, между нами чуть-чуть словесный конфликт получился, после этого она начала отделять меня. Она сказала, что может уволить меня с работы запросто. И еще угрожала то, что университет узнает нашего ректора и может отчислить от учебы. Не хотела с ним дальше ругаться, и она выплюнула меня. То есть в прямом смысле. Но после плюни, вот столько слов, как оскорбили меня, мой народ, моих родителей, я тоже ответила. То есть я тоже ответила с грубым словами, но она такая начала за мной гнаться. Я еле как поднялась, и я сразу захотела за мои волосы, вот начало все это. Когда мальчики из-за криков проснулись, они отделили нас. Самое ужасное, то, что меня запросто так напали. То есть за волосы захотели с какой-то огромной женщиной из пива. После драки я работала один день. И сразу же мне самой было страшно. Я боялась, может, оно вдруг из откуда-то появится, может, просто ночью прийти и убить меня. Мне кажется, у нее самой тоже проблемы. То есть она психологически неуравновешенный человек. Мушташтан кийин кыздар жергиликтүү полицияга кайрылган. Алар арыз алганы менен эч кандай майнап чыккан эмес. Баскан турганына бир аз да болсо акча таап келейин деген ой менен барган студенттердин айрымдары короткон акчасын да актай албай кайтышкан. Башкалары моралдык жактан жабыркап, жүрөгүндө так калганын айтат. Заработать на этой поездке, да. Ну, я вот эти расходы все вытащила, но при этом заработала себе психическую травму. То есть теперь мне сложно общаться с этими взрослыми людьми. У меня страх какой-то.
Бермет менен Айсулудан башка, дагы атын атагысы келбеген 10 студент Германияда окууга бузулганын медиа хабка айтып берди. Аларды 2022 жылы жергиликтүү Rise KG компаниясы жайкы жумуш программасы менен Германияга жөнөткөн. Кыргыз студенттерин Штутгарт шаарында International Recruitment компаниясынын жетекчилери Гүлайдын Демирчи жана Оя Симон аттуу эже сиңдилер тосуп алат дагы жергиликтүү FN Burger Klaus компаниясы аркылуу ишке орноштурат. Эже сиңдилердин компаниясы кыргыз компания менен немис компаниясынын ортосунда ортомчу болуп, студенттерге жатакана берип, айлыгын банктан алып берип турган. Rise KG компаниясы Германиядан иш таап берген үчүн студенттерден 18 миңден 22 миң сомго чейин алган. Студенттер менен түзүлгөн келишимде компания иш тууралуу маалымат берүү жана контракт менен камсыздоо милдеттенмесин алган. Бирок келишимде иш берген компания менен студенттердин ортосунда чыр чыкса, ал кандай чечилери каралган эмес. Студенттердин айтымында Германияга баргандан кийин Rise KG компаниясы жатаканада бардык шарттар болот деген менен алар тар бөлмөдө жашаган. 20-дан ашык кишиге бир ашкана болуп, тамак жасап, жеш үчүн дагы кезек жаралган. В комнате примерно 12 квадратных метров мы соседствовали вот с четырьмя ребятами. У нас не было ни холодильника, ни стиральной машины, если учитывать, что мы работаем на заводах, там было очень жарко, мы потели, соответственно. Мы не могли постирать свои вещи, да, месяц. Мы не могли нормально попить чай, потому что, естественно, чайника нет. Мы кипятили, бывало, просто на сковороде и просто наливали себе. Да, каждый день по 15 евро они брали, и, то есть, месяц. Полтора месяца почти мы жили без всего этого, но за все это мы платили. Ушундай жатаканага алар айына 450-500 евро төлөшкөн. Студенттер шартка чыдаганы менен Гүлайдын басым кылууну уланта берген. Она начала с первых дней уже начала нас вот так ограничивать. Вот, ни с кем не общаетесь, типа, именно с немцами, потому что они нацисты. Типа, если они узнают, что вы, типа, из Кыргызстана, с это, они, типа, пожалуйста. И мы такие, хорошо, мы же, типа, ну, что же вы? Но она, по-моему, каждому так говорила. Нам даже говорили, если на улице вы будете проходить, и с вами, если кто-то поздоровается, вы просто даже не отвечаете. Если здравствуйте скажут, просто посмотрите на них и уйдите. Ничего не говорите. Объяснил это тем, что есть очень много в Германии людей с плохими мыслями, и они могут вас там изнасиловать, украсть, создать нового. Она вот это все нам говорила. И она мне всегда говорила, чтобы я ни с кем не разговаривала, и про себя личную информацию никому не давала, и не говорила о том, что мы живем в Гюр, и вот ее имя мы чтобы нигде не упоминали. И не рассказывали о том, чтобы, да, то, что мы живем вот тут, столько-то человек, да? Я не знаю, она, еще она говорила, чтобы мы избегали полиции. И нам было, ну, мы подумали, это странно. Кыргызстанда түзүлгөн келишим боюнча студенттер жашаган жерин алмаштыра албагандыктан алардын колу-буту байланып, чыдап жашаганга аргасыз болгон. Болбосо алар башка 3 бөлмөлүү батирлерди алып жашаса деле жакшыраак шартта болот эле. Биз Гүлайдынга караштуу компаниянын сайтындагы номерге чалып, жагдайды алардын оозунан угууга аракет кылдык, бирок бизге жооп беришкен жок. Кызыгы, International Recruitment компаниясы студенттерди кабыл алган жылы жайында түзүлгөн. Сайтына кирип караганыбызда компанияны ачкандар тууралуу же буга чейин көрсөткөн кызматы боюнча эч кандай маалымат жок экен. Биз Гүлайдын Демиржиге чалдык, күдөк кетип, бирок басып салды. Азыр Оя Симонго чалабыз. Оя Симон дагы басып салды азыр. Биз буга чейин бир нече жолу буларга кат жазып, чалып, байланышканга аракет кылганбыз, бирок эч кандай жооп болгон эмес. Буга чейин консулдуктан дагы расмий өкүлдөр кайрылышкан жумуш берүүчүлөргө, бирок алар дагы жооп ала алган эмес. Жабыркагандар сабалганын ата-энесине айта алышкан эмес. Алардын укугун активист Ширин Талипова коргоодо. Талипова Rise компаниясы кетирген катасын мойнуна алышы керек деп эсептейт. Мисалы, бул деген бир 40-40 жаштагы байкелерди Англияга же Европага иштеген жөнөткөн жок, бул студенттер.
жаш студенттерге өнчө 1-2 курс студенттерге кетет. Кимге жөнөткөн документтердин баарын текшерип, жана Гүлдемирчи деп кайра-кайра айтылып отабыз. Ошонун эфемгер менен договор арбы же Гүлдемирчиге балдарын баарын тапшырып берип, ошолорун үйүнө жөнөтүп аткандан кийин ошолордун кандай бир документтерин текшерип, ошолор менен бир договор түзүш керек болчу. Мисалы, жанда кыздар салып калгандан кийин ким жооп берет, же балдар көчүп алып калса ким жооп берет, жилөөнүн акчаларын сүйлөш керек болчу. Ошолорун баары текшербегендиктен ушундай баары болуп атат, ошол окуялар. Жарандарды чет өлкөдө жумушка орноштуруу борборуна студенттер арыз жазып кайрылгандан кийин Райза агенттиги айрымдарына компенсация төлөп берген. Райзанын жетекчилигинен укук бузуулар тууралуу комментарий алуу үчүн кеңсесине бардык. Бирок кеңседеги кызматкерлер жетекчиси жок экенин айтып, келгенде бизге байланышабыз деди. Андан кийин 2 жолу чалдык, бирок жооп болгон жок. Гүлайдынга нааразы болгон студенттер былтыр жайда өз алдынча биригип, социалдык тармактарда группа ачып, башкаларды сак болууга чакырып башташкан. Ошого карабастан ИИЖ сиңдилер 2 февральда Манас университетине барып, студенттерди ишке чакырып кетишкен. Жумушка изилсем, студенттерди алалы деп келишиптир, анан биз аларга мындай сурамалар менен иштешпейбиз деп. Бирок залда студенттерге отуруп, алар өздөрү жөнүндө айтып беришкен, э? Ооба, ооба, андай эме болгон. Биз студенттер менен көрүшүп коюңуздар, выпускниктер менен жолуша элек деп эме кылышты да. Алар өздөрүн өздөрү билесиз, көрүшүп коюла дегенен биз өзү көрүштүргөнбүз. Медиахаб Гүлайдын Демиржинин компаниясынан кыргыз студенттери эле эмес, тажикстандык студенттер да жабыркаганын аныктады. Наша учительница нашла нам контракты. Она прямую Гүль. По контракту получается то, что зарплата у нас была 10 евро 88 центов. Про жилье там не было ничего написано. Она сказала то, что за ночь будет 15 евро проживание. Нечего, мы согласились. Ну, мы пробовали ей сказать, чтобы немножко она там снизила цену на жилье, но она ни в какую. В Ужинкине у нас было трое, я и две мои подруги. Трехкомнатная квартира точно была. У нас была не такая уж большая комната, можно сказать, 2 на 3 примерно. Mm-hmm. Там двухэтажная у нас кровать была. Ну, потом ко мне еще двух кыргызов поселили. Но нормальных, да, условий не было. Примерно 10 человек у нас там было с нами, 10. Но они тоже недовольны, многим остались. Амир кыргыз студенттердин жашоо шарттары, кымбат ижара акысы, жаман мамиле тууралуу сөздөрүн тастыктады. Кыргызстандыктар четте жумушка орношкондо дал ушул жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борбору көзөмөлгө алат. Азыр биз бизге кайрылган студенттердин маселеси боюнча борбордун жетекчилигинен комментарий алабыз. Азыркы учурда бул агенттиктин ишин биз мөөнөт бердик, кечээ адвокаты менен бердик. Кагаз түрүндө дагы ушул жагдайлар боюнча жакшыраак түшүндүрмөлөрдү берүү боюнча биринчиден жылыштар барбы? Эгерде бул жеке менчик агенттик биздин жарандар менен бир ортодогу түшүнүү болбой турган болсо, биз жеке менчиктин ал жерде өзүнүн кетирген катачылыкты мыйзам бузуу боюнча одоно катачылыктар боло турган болсо, бул жеке менчик агенттикте бизде комиссиябыз бар. Ведомстволор аралык ошол комиссияга ушул көрсөтүлгөн мөөнөт бүткөндөн кийин коюп, анын уруксат кагазы алуу боюнча же буга чара коюу боюнча чечим кабыл алат албетте. Азыркы учурда бизде бул жеке агенттикке буга чейин ушул факты боюнча дагы предупреждение берилдик, эскертме алынды. Германияда көп жылдан бери жашап иштеген кыргызстандыктар Европага келерден мурда компания берген контракттарды окуп, иштин жана жашаган жердин шарты менен жакшылап таанышып чыгуу керектигин байма-бай эскертип келишет. Анткени талаштуу жагдайда контракт укуктарды коргоого жардам берерин айтышат. Эң биринчи эле кетем деген тарап, мен кайсы жерге барганы жатам, кандай ишкана экен, кандай шарттар экен, анан контракттын ичин бүт окубаш керек да, кандай учурда жумуштан кетет экен депчи. Ошону түшүнүп алганга аракет кылыш керек. Келе жаткан студенттер такыр болбосо, ошо ким кандай иштеп атыптыр, буга чейин ким кандай иштеп келиптир дегендерди, пикирлерди жанагы Facebook сыяктуу группалар бар, же болбосо Telegram-дагы кыргыздардын группалары бар. Мына ошол жерден дагы сурап, пикирин сурап жазып көрсүн, саламатсыздарбы? Мен 1 июндан баштап
Баланча деген жердеги фермага барып иштеген там буга чейин ким иштеп көрдүлө депчи. Ошол жумуш берип аткан тарап мүмкүн ал жөнүндө маалыматтар жашырып койгон күндө деле ага барып иштеп келген же ошону сыртынан билген эгер бир он мындай биякта жердештери отурат да ошону жок дегенде бирөөсү жазып чыгат. Ошон үчүн пикирлерди интернеттеги пикирлерди ошонун баарын мындай карап таразалап турганан келгенге аракет кылыш керек да. Чыныгы жумуш берген фирма кадрларды тандап отурганга убактысы жок да. Анан ошон үчүн ушундай ортомчу фирмаларга берип атат дагы анан же болбосо керек болсо ортосунда көбүрөөк ортомчулар болушу мүмкүн. Бир эле эмес бир канча ортомчу болушу мүмкүн. Анан багы айтып атат мисалы биздин балага деп коюп саатына бир негизинен 15 евро төлөп аткан болсо ал акыры барып анан сен шартты аткарган жоксуң деп атып бир 10 еврого түшүп калып атат да саатыначы. То есть башындагы берилген акча тиги балага жетпей эле. Анан же болбосо жанагы чыныгы жумушту берип аткан адам өзүнүн компаниясы үчүн иштеп аткан адамдын же болбосо ошо талаа иштерди иштеп аткан адамдын чыныгы жашоосунун шартын билбей эле. Анткени ал баягы ортомчулар жалдап койду да барып шыгып мага результат көрсөт депчи. Анан ошону менен баягы билинбей калып атат да. Биз студенттер туш болгон жагдайды сизди чоочутуу үчүн эмес, чет жакка чыгарда өзүңүзгө сак болушуңуз үчүн айтып бердик. Негизи Германия адистиги бар 100 000 деген кадрга муктаж. Айрыкча өлкөдө орто кесиптин ээлерине жумуш көп. Ошондуктан өкмөт евробиримдикке кирбеген мигранттарды тартуу үчүн мыйзам долбоорунда кабыл алган атат. Анда виза берүүнү жеңилдетүү менен бирге мигранттарга үй бүлөсү менен биригүүгө шарт түзүү да каралган. Силер менен Нурайдай Жекшенова болдум. Медиа Хаптын YouTube каналына катталып, пикир калтырганды унутпаңыз. Аман болуңуз.